2020 klasifikasının Coruklar Kodeksinin 175. beренesi adamды никеге туруу максатында уурдоо боюнча 210 фактысы катталган. Тергөөнүн жыйынтыгы менен 2 киши башка иштер менен бир өндүрүшкө бириктирилип, 11 иши соттун кароосуна жиберилген. 182 киши өндүрүштөн кыскартылган. Ал эми учурда 15 боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Мына өзүңүз айткандай көпчүлүгү кыскартылып кетип аткан себеби да чындык. Анткени көп ошо ала качуулар жашап алгандыгы себеп болууда. Алардын жанагы арызынан баш тарткандыгы себеп болууда.